Жери 35 соток болгон ушул үй сатылат. Бул жерде үйү, могу жерде чоң бир мал сарай же бир помещенияга фундаменти куюлган. Төрүндө 10 000 түп чөп баскан синевалы, туугандар, чөбү менен калат. Центральный көчөнүн жээгинде жайгашкан, мектеп, мечитиге жакын аралыкта. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Чүй областынын Москва району Кызыл Тоо айылында жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Беловодскийдин центрине келесиздер да, бир аз жүрсөңүздөр, Беловодскийдин бүтөр жери, а Петровканын башталар жеринде, туугандар, мынакей, могу жашыл заправкага жетпей эле кирсеңиздер, түз эле биринчи эле айыл Кызыл Тууда үй жайгашкан. Мына бул сатылуучу объектибиздин көчө тарабы, туугандар. Сиздер мына негизги көчөмө келсеңиздер, мектепти көрөсүздөр. Мектептен кийин эле мына оң тарапта мондай бийик забор көрөсүздөр, ушул сатылуучу үй болуп калат. Жалпысынан участогунун аянты 35 соток экен, туугандар. Түндүк чек арасы тетиги бийик забор бүткөн жерден, мынакей, бийик забор, дарбазанын орду, түштүк чек арасы, мынакей, бул бийик забор бүткөн жерге чейин. Караңыздар, жолдор асфальт кенен, мектеп жакын. Негизинен мал менен алектенген өтө ыңгайлуу жердей көрүнөт, туугандар. Караңыздар, бул жакта полялар, жайыттар деле бар окшойт. Короосуна киребиз. Бул жерде бир болжол менен 8ге 9 размердеги үй, арт тарабында мондай бош жери, бул жакта фундамент куюлуптур. Бул жакта да мондай бош жер жана ошондой могу жерге чоң фундамент куюлган. Негизинен мал сарай, бир ангар кыла аласыздарбы? Мынакей, бул жагы тияка чейин кетет, бул жагы, мынакей, ары жака чейин кетет. Чоң ушундай фундамент куюлган. Мындай кызыл китеп, керек документтери бар экен. Мынакей, бул жагында да фундаменттери, үйдүн негизги кирүүчү эшиги бул жагынан орнотулган. Анан төрүндө 10 000 түп чөптү өзүнө батыра алган сеневалы, ошол пресс чөптөрү менен калат экен. Мынакей, бул фундаменттин орто ченинен көрүнүшү, туугандар, өтө чоң фундамент экен. Жана айткандай, бир ангар же сарай кыласыздар, муну байкайсыздар өзүңүздөр келип. Участоктун чек аралары, мынакей, тетиги сетка менен түз төрт бурчтуу туура формада участок экен. Ары жагы тетиги теректер окшойт, а бул жагы болсо, мынакей, бул кошунадан могу синевалдын бүтөр жери менен ары карай жүрөт экен, туугандар. Участоктун эки каптал эле кошуналар, туугандар. Бул тарабы болсо, чыгыш тарабы дагы могу поле, жайыт окшойт, батыш тарабы болсо чоң центральный көчө, туугандар. Суу, светтери бар. Баасы болсо 50 000 доллар сурап атыптыр, дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Могу чөп, 10 000 чөп баары калат экен. Номери 0509 48 25 25, туугандар.